Ассалам алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу мекендештер! Биз бүгүнкү күнү Талас облусуна караштуу Бакай Ата районундабыз. Көптөн бери сиздерге маалымат берип аткандагыдай эле, Билал таксырдын үйүндө турабыз. Билал таксырдын үйү, кудайыма шүгүр, мына стенасы туруп калыптыр. Бул дагы болсо ушул Бакай Атадагы жашаган элдердин ынтымагы менен. Кудайыма шүгүр, азыр ушундай элдерибиз ынтымак болуп, ынтымактуулук артып келе жатат. Мындан дагы арта берсин. Биздин элибизде, жерибизде бир кыйналган адам болбосун. Бирок кыйналды деп уга турган болсок, жабыла ошонун бир кыйынчылыгын көтөрө турган элдерден болойлук баардыгыбыз. Кудайыма шүгүр, мына аксакал атабызга Алла ыраазы болсун, өз жерин берип, бул дагы эң бир чоң ынтымактуулук элибизде. Анан эң негизгиси Аллахтын ыраазычылыгы. Мына жакындап калыптыр, буюрса, дагы бир аз аракет кылсак, бул жумуш бүтүп калат экен. Аллах ыраазы болсун. Ассалому алейкум, мусулман бир туугандар! Мына кудай буйруса, жерде, биздин үйдө жашап, анан ушул жерге Кудай кааласа, тамды баштап калдык элек. Мындан баштап стенасына чейин мына туруп калдык, стенасы. Кудай кааласа, бул эми башталган жумуш аягына чыгат, Алла кааласа. Анан ушул бул жалпы жааматтын, мына 92-жылкы балдардын эмеси, 93-жылкы балдардын ушу аракети менен, мынагу жааматтын аракети менен, ушул көп түкүрсө көл болот дейт. Мына азаматтай иним, мына модекилер ушу келип туруп сурап, ушу Билалдын акыбалын сурап. Азыр заман бир тууганды бир тууган сурабаган заман болуп калган. Эми карачы буларды, рахмат ушуларга, Алла ыраазы болсун ушуларга мындай жардам берип атканына. Эми кудай кааласа, жакында мына крышасын баштайбыз, аза бүтөт. Анан аягы дагы, кудай кааласа, жакындап калды, бул бүтөт. Анан буюрса, дагы колдон келишинче жардамыбызды бере беребиз. Силер аман болгула, бат бат келип тургула. Алла ыраазы болсун силерге. Биз дагы мына, аксакал, кечээ Ошто элек. Оштогу салынган тамды, Гүлбайырдагыны көрүп, анан чыгып эле бул жака силерге кайрылдык. Эми мынан жанагы шаардагы болуп аткан ишти камтып туруп, бүгүн шаарга жолго чыксак, аттансак, анан ары Нарынга кетебиз. Ошентип бизде бир эле жерде эмес, жети облусту камтып, ушу Кыргызстанды бүт жерин камтып, колдон келишинче, колдон келген кызматты кылып атабыз, буюрса. Мына, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, биз бүгүн Талас областынын Бакай Ата районундабыз. Молдоке айткандай, мына кечээ күнү Ошто болчук. Анткени биз үчүн бүткүл Кыргызстанды камтып, ушул колубуздан келишинче ортодо татыктуу көпүрө болсок экен деп, бир жакшыны чагылдырайлы. Анткени биз улуу элдин урпагыбыз, улуу элдин уулдарыбыз, намыстуу элдин уулдарыбыз. Ал аталарыбыз айтып келген, жаманын жашырып, жакшысын чыгарып келген. Биз жаманы болсо жашыргандын аракетин жасайлы, жакшы болсо жакшы ишти чыгарып. Мынакей ушул жерде биздин милдетибиз жакшыны гана чагылдырып айтып, элдин ынтымагы менен бүтүп аткан үйдүн айтып. Мына ушул жерде биз жөн гана көпүрө, жөн эле себепкербиз, жөн эле чагылдырып коюп атабыз. Биздин кызмат ушул болуп турат бүгүнкү күндө, колубуздан келген. Анткени себеби биздин алыбыз эмнеге жетсе, ошогону кылганга даярбыз, алыбызга жараша иш. Бирок ушул кылып аткан ишке, бул үй өзүнөн өзү турбаары ар бирибизге эле маалым. Бирок ушул үйдүн бүтүшүнө себепкер болуп аткан, мына жерин берип, ушул жерде баш болуп туруп берип аткан атабызга рахмат. Бүгүнкү күндө канчалаган аталар жүрөт, өз көмөчүнө гүл тарткан, чекеден чыгат. Бирок ошол аталарга дагы бүгүнкү бул иш, кылынып аткан иш эртеңки балдарга дагы, келечекке дагы үлгү болсо экен, сабак болсо экен, ынтымагыбыз мындан да күчүсө экен, курчуса экен. Бизде ынтымак болгондуктан үй салынып атат, бүгүнчү үйлөр салынып атат ар бир областта. Бирок бул ынтымагыбыз мындан да күчтүү болсо экен деген ниеттебиз. Биз күчкө толсок экен күндөн күнгө. Анан мынакей Билал таксыр турат, Аллахтын сүйгөн пендеси. Ушул мынакей ушул Билал таксырга дагы жылмаюу тартуулаш үчүн бул жерде бир эле киши эмес, бир канча айылдын балдары, мынакей жаштар, 92-жылкы балдар ушул айылдын. Аллах сиздерге ыраазы болгон болсун. Мынакей ошол сиздер берип, алып берген лист бир канча жылдар турат. Бир жааганда жамгыр, канчалаган жамгыр жаайт. Ошол жаап аткан жамгырды тосуп турат, канчалаган жаандан, каардан тосуп, коруп турат. Ошончо сооптор Жараткан зат кабыл кылган болсун, берген болсун. Анан ушундай ынтымагыбыз бекем болсун, Кыргызстанда дайыма мындай бир алдыга өсүүлөр болсун, ынтымагыбыз бекем болуп, Кудай буюрса, өнүп өскөн өлкөлөрдүн катарында болойлу. Каерде болсун, каерде мындай үйлөр көп көп салынсын, кыргыз кыйналбасын. Ошол молдоке айткандай, кимде ким, кайсыл бир кыргыз кыйнала турган болсо, бир боорубуз деп жетип барып, ошол оорун колдон, жеңилин жерден алып туруп, биз татыктуу жашайлы, Кудай буюрса, татыктуу жашайлы. Анан мына азыр үйдүн акыбалы мынакей. Кечээ жакында эле фундаменти куюлуп атат эди, бүгүн уже стена туруп, мына азыр эмелери, сысма поястары куюлайын деп атат. Эми жыгачтары да даяр экен. Буюрса, ушул нерсе бүтүп, ичинде тойдо, Кудай буюрса, бирге тойдо болойлу, Кудай буюрса. Бисмиллахи. Шексиз Алла Таалага мактоолор болсун. Салам менен салаватта сүйүктүү Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Алла Таала бизди сиздерге аятып койбостон, бизди сизге бизге көмөктөшкөнгө өкүм берген. Мусулмандар өзүнө каалаганды бирөөгө кааламайынча толук омбу мусулман болбойт деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул хадисти көп жолу айткан. Ошол рахмат, бир туугандар, элим, журтум, андастарым, ким мага жардам берсе, баардыгына рахмат айтам. Ким мага жардам берсе, Алла Таала анын жетимиш рахмат эшиктерин ачат. Аятта келет: ким мусулман жардамында болсоңор, мен силердин жардамыңарда барам дейт. Алла Субхана Таала мага берген, мага эмес, майыптарга берген кайыр садакаңа Алла Таала көптөгөн акыретте сабаптардан берсин, иншалла. Үй бүлөңөргө, иманыңарга береке берсин. Келечек жашооңорго Алла Таала береке берсин. Ойлогон оюңарга Алла Таала жеткизсин, иншалла. Баардык жакшылыктардын эшиктерин ачсын, рахмат эшиктерин ачсын, кыйынчылык эшиктерин жапсын Алла. Амин. Кыйынчылыктарды өзүбүзгө берген, майыптарга берген жакшылыктарын акыретте берсин Алла. Амин. Баардык кыйынчылыктар, оору сыркоолордон алыс болгула. Баардык жакшы кылган иштериңерге Алла ыраазы болсун. Бизге берген кайыр садакаңарга Алла Таала келечекте көптөгөн байлык, бийликтерди берсин Алла. Ушинтип бизге окшогондор дайыма көмөктөшкөнгө аракет кылган бир туугандарга баардыгына ыраазычылыгымды билдирем. Кыргызым эчен эчен кылым баскан, жыргалдың куралдың да дамын тапкан. Куралын жан душманга билдирбестен, жыргалдын болоруна үмүт арткан. Атабыз Эрманастай шерлери да алгалап сүрөп дайым намыс тапкан. Бабалар басып өткөн жолду баспай, аталар ашып өткөн тоону ашпай, кыргызым эмне мынча мүңкүрөдүң? Күндүзү чырак кармап жолуң таппай. Шерлериң, баатырларың жоктугунан түн болуп турат, үмүт таңы атпай. Намыстан куйкаланып көкүрөгүм, бириндеп бирикпестен сөгүлөмүн. Мынча эмне майдаландың кыргызым деп, дендаро ар кыл ойго чөмүлөмүн. Бүгүн мен бир чындыкты ырдап берем, чыйрыкпай, чычалабай угуп тургун, өтүнөрүм мен. Кехидим кесет иштеп бармагымды, бере албай бүт кыргызга жардамымды. Көргөндө күйүп кетем баш кулутка, басынып башты жерге салганыңды. Аттиң ай түркүк болор камчыга сап, намыска жарар бир калбаганмын. Аттиң ай түркүк болор бычакка сап, намыска жарар уулуң калбаганмын. Тынч турган элди алдап бүлүнттүңөр, акчанын кулу кылып жүгүнттүңөр. Кимисине ишенерин билбей элим, суу сепкендей өчүп барат үмүтүңөр. Саясатың сайда калгыр такталашкан, түңүлттүңөр силер биздей түңүлттүңөр. Саясатың сайда калгыр такталашкан, түңүлттүңөр силер бизди түңүлттүңөр. Зымырап өмүр алга шашып барат, байлыгың, бийлигиң да бары калат. Бийликтен көзү каткан бурадарлар, акыры жамынарың боз топурак. Жасаган ар бир ишке жооп беребиз, жараткан Кудай өзү карап турат. Кыргызым, ушунча да токтололу, жараткан Кудай бизди карап турат. Жараткан Кудай бизди карап турат. Кыргызым, ушунчаң да токтололу, токтотпосок Кудай бизди чын.